Ассалам алейкум, такси жамааты! Бишкек шаарына барып, мен 16 саат иштейм, мен 12 саат иштейм, ошентип иштеп канча сом табам дегендерге жооп. Бул водитель Соната унаасы менен иштейт, эки объемда, газ. Машинасы өзүнүкү, аренда эмес. Бул айдоочубуз октябрь айында 31 күндүн ичинде 553 заказ аткарган, 160 847 сомго заказ аткарган. Комиссиясынан сырткары 133 880 сом акча калган өзүнө таза. 247 саат иштеген 31 күндүн ичинде. Бир айда, то есть саатына заработок бир сааттын ичинде 542 сомдон туура келиптир иштеген акчасы. Ошондо 553тү 31ге бөлгөндө 18, 17, 18 заказдан аткарыптыр. Бишкектин заработогу ушундай. Бул орто 18-20 заказ аткарып, бир айда ушундай результат кылсаңар болот.